Салам, достор, менин сүйүктүү көрүүчүлөрүм! Сиздер менен Бактыгүл жана менин кулинардык каналым «Чак Чак». Бүгүн болсо сиздер менен рецепт менен бөлүшпөстөн, мына ушундай ар бир аялдын кыялы болгон, ар бир аялга жага турган сонун дүкөн таптым жана ошол жердин идиш аяктарын сиздерге көрсөтүп кетейин дедим. Бул жерде казан аяк, сковородка, кастрюлькалардын түркүн түрү, түсү бар экен. Сапаты аябай жакшы, Турция өлкөсүнөн жасалып келинген, алып келинген Эврен, ОМС, Бриони деген жакшы брендтердин идиш аяктары бар бул жерде. Мынакей, ассортиментин карасаңар, кандай трендовый, модный, кооз, сонун кастрюлькалар, мантоваркалар бар экен. Сапатынын баардыгы өтө жогорку деңгээлде, германский технология менен жасалган жакшы идиш аяктар. Мынакей, шашпастан ар бир нерсесин сиздерге көрсөтүп чыгам. Бул менден сиздерге обзор болсун. Эгер ушул видео жаккан болсо, сөзсүз түрдө комментарий калтырыңыздар, лайк басыңыздар жана ушул видеону сөзсүз соңуна чейин көрүңүз, себеби соңунда мен сиздерге аябай жагымдуу сюрприз, скидкаларды айтып өтөм. Андыктан ушул идиш аяктын ассортиментин баарын көрүп чыгыңыз дагы, анан соңунда менден сиздерге болгон белекти көрүп коюңуздар. Мынакей, эгер сиздердин кызыңыздар болобу, бир тууган сиңдиңиз болобу, турмушка чыгып, ага аябай кооз, сапаттуу сет берем десеңиздер, ушул дүкөнгө кайрылып, каалаган нерсеңизди алсаңыз болот. Жана бул видеонун соңунда менден сиздерге атайын жакшы белек, скидка болот. Ошон үчүн видеонун соңуна чейин сөзсүз көрүп чыгыңыз. Мына бул жерде кастрюлька, казандар Бриони, Эврен, ОМС деген жакшы Турциянын брендтеринен жасалып келинген. Күрөң десеңиз күрөң, кара десеңиз кара, стальной, кызыл, леопардовый, мраморный деги, кандай кааласаңыз, ошондой түстөгү, ошондой принттеги казан, кастрюлькалар бар. Мына ушундай чайниктердин түрлөрү бар экен. Мынакей, бул жерде Бриони фирмасынын сонун кастрюлькалары көрсөтүлүп турат. Ал эми бул дүкөн Бишкек шаарында жайгашкан, Восток 5 районунда, Мамбетова 6/4 деген адрес менен. Албетте, дүкөндүн Инстаграм баракчасын, телефонун, адресин ушул видеонун алдына сөзсүз жазып кетем. Ал жактан карап, ушул дүкөндүн сонун жаңылыктарын баракчасынан карап турсаңыздар болот. Ал эми сиздердин көңүлүңүздөрдү ушундай фарфорго бурамын. Бул жерде фарфор Турциядан алынып келинген, Дубайдан, Ирандан келген, ушундай өтө модный, трендовый. Бул жерде дагы кооз чай иче турган комплект, наборлор бар. Мынакей, бул жерде бамбук подносу менен ушундай сонун чайниктер бар экен. Булар дагы мына ушундай подностун түрлөрү, аябай люкс, элитный, кооз идиш аяктар толтура. Ал эми бул сервиз Дубайдан алынып келинген, дубайский фарфор. Мынакей, жасалгасы дагы аябай кооз, татынакай идиштерди ушул жерден алсаңыз болот. Мынакей, дагы бир өзгөчө сонун наборду көрсөтүп атам. Бул жерде ушул азыр мода болуп атпайбы, Инстаграмдан байкап атасыңыздар, ушул формадагы идиш аяктар аябай тренд болуп атат. Ушул жерден келип алсаңыздар болот. Мынакей, бул жерде Люминарк, французское стекло идиштери, мына өзгөчө түстөрү бар экен, өзгөчө өңдөрү бар экен. Бул жерден дагы карап көрүңүздөр. Ал эми кружкалардын да түрлөрү толтура. Мынакей, түрк чайын ичем дегендер, түрк кофесин жакшы көргөндөр, бул жерде ушундай сонун турецкий наборлорду алсаңыздар болот. Мынакей, бул ханышаларга ылайыктуу болгон сонун набор, дубайский фарфор. Мынакей, ушундай сонун люкс идиш аяктар толтура бул жерде. Урматтуу менин катталуучуларым, сиздер менен кулинардык баракча «Чак Чак». Менин катталуучуларыма, албетте, мага кызык болгондой эле ушундай сапаттуу, кооз, модный идиштер аябай кызык деп эсептеймин. Ошондуктан бүгүн сиздерге ушундай сонун дүкөндү тааныштырып өттүм. Бул дүкөн Бишкек шаарында жайгашкан, Восток 5 районунда, Мамбетова 6/4 ушул адрес менен. Адресин, Инстаграм баракчасын, телефон номерин сөзсүз түрдө бул видеонун алдында калтырып коемун. Ал жака кирип, Инстаграм баракчасына катталып жана скидкаларды алсаңыздар болот. Эгер ушул Чакчак Бактыгүл баракчасынан келдим, ушул каналдан келдим деп айтсаңыздар, сиздерге түздөн түз 15% скидка берет ушул дүкөн. Андан тышкары, эмне деп айта кетсем, бул жерде Дубайдан, Ирандан, Турциядан келген аябай сапаттуу, брендовый, жакшы идиш аяктар бар. Мына, өзүңүздөр көрүп кеткендей эле, казан аяк, кастрюля, сковородка деген нерселердин түркүн түрү бар жана сапаты аябай жакшы. Келип өзүңүздөр көрүп жана мен айткан скидканы колдонуңуздар. Андан тышкары, дагы айта кетчү нерсе, Инстаграм баракчасына жазылсаңыздар, ар жума сонун конкурстар болуп турат. Мына ушул жердеги идиштер ойнотулуп, конкурста жеңип алсаңыздар болот. Ал үчүн Инстаграмга катталыңыздар жана ал жерде шарттарын сөзсүз түрдө биз жума сайын айтып турабыз. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Видео жаккан болсо, сиздерден лайк жана комментарий күтөм. Жакшы туруңуздар.